Кутмандуу күнүңүздөр менен кадырлуу телекөрүүчүлөр, сиз көрүп жаткан Ала Тоо 24 маалыматтык каналынын түз эфирин Маек программасы улантат. Студияда кызматта Тутан Мелисов, саламатсыздарбы? Алдыдагы Маектин жүрүшүндө биз 28 ноябрга белгиленген Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо тууралуу сөз кылабыз. Айтсак, Кыргызстанда добуш сатып алуу жана ата-андаштарынын үгүт материалдарын жок кылуу шайлоолордо болуп келген негизги мыйзам бузуулар. Эми аларга жаңы кодекстер аркылуу чара көрүлөт, одоно мыйзам бузууларга өзүнчө кылмыш жоопкерчилиги дагы каралган. Биз алдыдагы мүнөттөрдө мына ушул багытта Борбордук шайлоо комиссиясынын жетекчисинин орун басары Тынчтык Шайназаров агайыбыз менен маек курабыз. Саламатсызбы агай? Кош келипсиз. Мына жогоруда айткандай эле, биз алдыда мына ушул шайлоо тууралуу кеп кылалы. Азыркы учурда мына шайлоого даярдык менен катар эле үгүт өнөктүгү дагы кызуу жүрүп жаткан учуру. Буга чейин мына ушул социалдык тармактарда дагы бир канча ушул шайлоого байланыштуу мыйзам бузуулар аныкталганы дагы айтылып атат. Ушул боюнча токтолсоңуз, бүгүнкү күндө канча мыйзам бузуулар катталды, ушул Борбордук шайлоо комиссиясына канча жаран кайрылды мыйзам бузуулар боюнча? Кыргыз Республикасынын президенттин жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамда ыкчам чара көрүү координациялык топтун ишмердүүлүгү көрсөтүлгөн. Бул ыкчам чара координациялык топко Борбордук шайлоо комиссиясынан мен, ошондой эле аймактык шайлоо комиссиясынан биздин өкүлдөр укук коргоо органдары менен биргеликте ушул мыйзам бузуучулукка каршы жумушту алып барып атабыз. Негизги максаты ушул координациялык топтун бул ошол болгон шайлоо мыйзамдарын бузулушуна чара көрүү, ошондой эле ачык маалыматты, ошо маалыматты ачык элге каалаган адамдарга моундай жеткизүү максатында бизде Борбордук шайлоо комиссиянын сайтында атайын реестр түзүлгөн. Бүгүнкү күндөгү эң көйгөй маселелер бул шайлоочулардын добушун сатып алуу, ошондой эле административдик ресурсту кыянаттык түрдө пайдалануу. Тагыраак айтып кетсек, бүгүнкү күндө жалпысынан Борбордук шайлоо комиссиясына 65 кайрылуу мыйзам бузуучулук боюнча 65 кайрылуу келип түштү. Анын ичинен ыкчам чара координациялык топко 32. 32ден 22си бул шайлоочулардын добушун сатып алуу фактылары, ал эми 10-у административдик ресурсту колдонуу боюнча. Өзүңүз жакшы билесиз, ушул эки көрүнүч бул кылмыш категориясына киргендигине байланыштуу. Бул фактылар боюнча укук коргоо органдары, анын ичинде Ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук кызматы, ошондой эле прокуратура органдары тиешелүү иликтөөнү жүргүзүп, күнөөлүү адамдарга алардын аракетине, кыймыл аракетине укуктук баа берилет. Ошонун негизинде, эгерде укук коргоо органдары тарабынан ошондой сатып алуу фактылар же болбосо административдик ресурс колдонулгандыгы далилденип, айып угузулган учурда Борбордук шайлоо комиссиясы ошол кандидатка карата же болбосо партияга карата, ошо партиядагы тизмеге карата каттоо маселесин жокко чыгаруу жагын биз караганга мүмкүнчүлүгүбүз жана укуктуу болобуз да, мүмкүнчүлүгүбүз болот. Түшүнүктүү агай, эми мына ушул өзүңүз билгендей эле ушул шайлоо алдында негизи эле мына ушул админ ресурс колдонулуп келген, мына буга чейинки шайлоодо дагы ушул добушту сатууда, сатып алууда мыйзам бузуулар катталып, анын негизинде мына ушул бир канча ушул төңкөрүштөр дагы болуп, анын арты саясий абалга дагы кептелген. Эми мына ушул башка шайлоолор менен быйылкы мына ушул өткөрүлүп жаткан шайлоолор менен салыштырмалуу административдик ресурстар боюнча токтолсоңуз, айырмачылык барбы? Туура, жакшы суроо бердиңиз. Чынында былтыр 2020-жылы октябрь айындагы Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоодо жалпысынан ушул эле ыкчам чара координациялык топко 466 кайрылуу келип түшкөн. Бүгүнкү күндө 32. Айырма чоң. Анын ичинен шайлоочулардын добушун сатып алуу гана боюнча 173 кайрылуу болгон. Быйыл бүгүнгө 22. Айырма чоң.
Мен bunun себебин мамлекет тарабынан, мамлекеттин жетекчилиги тарабынан, ошонун катарында Борбордук шайлоо комиссиясынын уюштуруу максатында жасалган жумуштун натыйжасы деп айтат элем. Себеби бүгүнкү күндө биздин шайлоочуларга максималдуу түрдө эркин добуш бергенге, эркин тандоо жасаганга максималдуу түрдө шарт түзүлдү. Ошондой эле депутаттыкка талапкерлердин арасында артыкчылыкты болтурбоо максатында дагы уюштуруу иштери, ошонун катарында ушул мына жаңы кабыл алынган конституциялык мыйзам, ушулар баардыгы мындай бир себеп болду да. Анан эми негизинен бул саясий эрк мамлекет тарабынан, мамлекеттин жетекчилиги тарабынан, Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан бүгүнкү күндө биз ушундай жыйынтыкка келип турабыз. Албетте эми 28 ноябрга чейин дагы 16 күн бар. Мен ойлойм дагы бул көрсөткүч бир аз көбөйөт. Бирок менде үмүт бар, ишенич бар. Былтыркы шайлоого карата кыйла мындай аз болот да, ушундай категориядагы кайрылуулар. Рахмат ага, эми мына өз сөзүңүздө айтып кеттиңиз, баягы ушул мыйзам бузуулар боюнча мыйзам чегинде каралган баягы аларга айып салуу же болбосо мыйзам чегинде аларга чара көрүү боюнча депчи. Эгерде ушул мамлекеттик кызматкерлер ушул шайлоо алдында кандайдыр бир ушул шайлоого байланыштуу мыйзам бузса, анда аларга кандай чаралар көрүлөт? Кылмыш жобуна тартылат. Кылмыш жобуна укук коргоо органдары тарабынан тиешелүү иликтөө жүргүзүлүп, алардын кыймыл аракетине юридикалык баа берилет. Албетте бул перспективасы бул соттолушу мүмкүн да, эгерде ошол күнөөсү, мыйзамсыз кыймыл аракеттери далилденген болсо. Ал эми эгерде кандидаттар тарабынан ошондой жумуштар жасалган болсо, укук коргоо органдары алардын мыйзамсыз аракеттерин далилдеп бизге маалымат берсе, биз ошол кандидаттын каттоосун жокко чыгарганга чейин мондай чечимди кабыл ала алабыз да. Шайлоого катыштырбай коебуз да. Түшүнүктүү. Эми ага мынакей ушул быйылкы алдыдагы мынакей парламенттик шайлоо аралаш система менен шайлоонун негизинде жаңы мыйзамдын негизинде өткөнү турат. Эми бирок ошол эле учурда баягы таза шайлоону камсыз кылуу жалпы коомчулуктун дагы колунда болсо керек. Туура айтасыз. Таза шайлоону өткөрүү үчүн бир гана мамлекеттик органдар же Борбордук шайлоо комиссиясы эмес, ар бир жаран кызыктар болуш керек. Айрыкча мен айтып кетет элем, саясий партиялар депутаттыкка талапкерлер. Себеби ошол партиялар депутаттыкка талапкерлер эң негизинен мондой бир өздөрүнө керектүү жыйынтыкка жетүү максатында ошондой шайлоочулардын добушун сатып алууга биринчиден ошолор кызыктар болот, ошолор барып атат. Албетте биздин бүт шайлоочуларыбыз, биздин Кыргызстандын эли андай жолго барып атса, келечекте партиялар деле түңөлүп, ошондой мыйзам бузуучулукка барбайт деген үмүт, ишенич бар. Келечекте ушундай бир таза, ачык, айкын шайлоону өткөргөнгө менде мындай ишенич бар да. Өзүңүз билгендей эле ага мына буга чейинки президентибиз мына Садыр Жапаров дагы өзүнүн кайрылуусунда таза шайлоо өткөрүүгө өзү көзөмөл кылаарын, өзү дагы көз салуусун айткан, билдирүүсүндө да айткан. Анан эми мына ушул алдыдагы шайлоо канчалык деңгээлде таза, ачык өтөт дегенге билдик бар. Мындай да мен андай кепилдик бере албаймын. Чынында мамлекет башчыбыз тарабынан бир нече жолу официалдуу мындай кайрылуусуна дагы бүт жерде айтып келатат. Аны далилдөөчү катары 1 ноябрда жарлыгына кол коюп, ошол жерде бүт мамлекеттик органдарга, айрыкча мамлекеттик органдарга, мугалимдерге, саламаттык сактоо тармагында иштеген биздин жарандарга да кайрылып, ушул шайлоого аралашпагандыгы боюнча мындай талап кылды да.
Ал эми тазалыкты, таза өткөрүүнү азыр мен эми гарантия бере албайм. Себеби бүгүнкү күндө мен баягы жогоруда айтып кетпедимби? Кандай фактылар бизде катталып атат. Анын деле мындай түшүндүрмөсү бар. Себеби депутаттыкка талапкерлер, саясий партиялар, анын өкүлдөрү ошол өздөрүнө мындай керектүү жыйынтыкка жетүү максатында ар кандай ыкмаларды колдонуп келет. Мына өзүңүз жакшы билесиз, мурда ошол максатта партиянын өкүлдөрү же болбосо депутаттыкка талапкерлер шайлоо комиссиянын мүчөлөрү менен сүйлөшүп, кандайдыр бир кызыкчылыктын негизинде массалык түрдө бюллетендерди салган күндөргө дагы биз күбө болгонбуз. 300, 400, 500 бюллетендерди баягы вброс. Андан тышкары баягы айлантма, карусель уюштурган бир эле жараныбыз, бир шайлоочубуз бир топ шайлоо участкаларына кирип шайлап чыккан күндөргө дагы күбө болгонбуз. Ошол көрүнүш бүгүнкү күндө бул тарыхта калды. Бир да Кыргызстандын жараны азыр вброс же карусель бар деп айта албайт. Жок ал. Бул эмне үчүн биз мындай нерсеге жетиштик? Бул ошол шайлоо тегерегинде Кыргыз Республикасы тарабынан жүргүзүлгөн реформанын негизинде. Бүгүнкү күндө эң чоң көйгөй сатып алуу, шайлоочулардын добушу сатып алуу, административдик ресурс. Себеби кээ бирки кандидат депутаттыкка талапкерлер, партиялар ушул шайлоо комиссиянын мүчөлөрү менен сүйлөшүүгө эч кандай жол болбогондугуна, андан эч кандай жыйынтык чыкпагандыгын билип туруп, булар элге барды да, элге чыкты. Ошо элге чыгып, ар бири менен сүйлөшүп, сатып алууга аракет кылып атат. Баягы жогоруда мен айткандай, ар кандай ыкмаларды колдонуп атат. Кудай буйруса, келечекте ушул сатып алуу менен административдик ресурсту биз жок кылсак, баягы мен жогоруда айтып кеткендей, сөзсүз түрдө башка ыкмаларды тапканга аракет кылат. Азыр соцсеттер, мына бизде мына технологиянын баягындай алдыга жылгандыгы, балким ал аркылуу ошондой бир ыкмалар табылышы мүмкүн. Эми аны көрө жатабыз да. Бирок мамлекет, биздин мамлекетибиз, Борбордук шайлоо комиссиясы ушул багытта келечекте шайлоону ачык, айкын, мыйзамдуу өткөрүүгө максималдуу түрдө өзүнүн аракетин жасап атат. Жакшы, эми жогоруда айткандай эле мына ушул Кыргызстанда аралаш шайлоо ыкмасын алгачкы ирет колдонгон турат. 28 ноябрда эми добуш баягы партияга гана эмес, конкреттүү талапкерге дагы берилет. Мындан улам шайлоочулар ушул шайлоодо башка шайлоолорго салыштырмалуу нелерге көңүл бериш керек мына ушул шайлоо алдында? Жакшы суроо бердиңиз. Чынында азыр түшүндүрмө багытында Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан өтө чоң жумуш жасалып атат. Биз 30дан ашык видео роликтерди жасап бүт таратып атабыз. Андан тышкары бизде билесиз, шайлоо комиссиянын 30 миңге жакын мүчөсү бар. Аларга дагы биз талап коюп, керек болсо шайлоо күнү биздин жарандарга ошол жерде шайлоо участкасында ошол өзгөчөлүктөрдү түшүндүргүлө деген көрсөтмө бердик. Андан тышкары канча деген тренингдер өткөрүлүп атат, мына меморандумдарга кол коюлуп атат, партия өкүлдөрү менен сүйлөшүп атабыз, мамлекеттик органдар менен сүйлөшүп, ушу элге түшүндүрүү максатында мындай уюштуруу иш аракеттер жүргүзүлүүдө. Туура айтып кеттиңиз, мурда кандай болчу? Мурда бир бюллетень, шайлоочу мен, сиз киребиз, бир жаккан партияга белги коюп чыгып кетебиз. Азыркы шайлоонун өзгөчөлүгү 2 бюллетень болот. Шайлоочу 3 жерге белги коюш керек. Бир мандаттуу округдар боюнча ал түшүнүктүү. Жаккан кандидатка ошол бюллетеньге бир белги коет, автоматташырылган эсептөө урнасына салат. Ал эми экинчи берки партиялык тизме менен бюллетеньге ал жерде жаккан партияга белги коюш керек. Анан 54 баягындай 4 бурчтук квадратик болот. 54 цифралар, сандар. Ошол 54 деген бул 54 ошол партиянын талапкерлери деп түшүнсө болот. Ошол жерге дагы кайсыл тизмеде канчанчы болгон талапкерге биздин шайлоочу дагы белгисин коет. Бул жерде дагы айтып кете турган нерсе, эгерде биздин шайлоочу партияга добуш берип, талапкерге добуш бербесе,
ал бюллетень саналат туура деп партиянын эсебине кете берет. Бирок эгерде партияга бербей туруп талапкерге белги берип койсо, ал бюллетень жараксыз деп табылат да. Ушунун өзгөчөлүгү, ошон үчүн мына сиздердин дагы студияңыздардан ушу эфирден колдонуп, мен биздин кыргызстандыктарга, биздин туугандарга, ушу элибизге кайрылып кетет элем. Ушул принципте шайлоо участкасына барып, өзүнүн добушун мындай бергенге чакырып кетет элем. Жакшы, ага эми биз ошол шайлоонун өтүүнүн алдындагы мыйзам бузуулар тууралуу сөз кылдык. Эми алдыда ушул жалпы шайлоонун эрежелери, ушул даярдыктар тууралуу сөз кылалы. Ушул бүгүнкү күндө шайлоо участоктарында кандай даярдыктар жүрүп жатат? Борбордук шайлоо комиссиясы кандай иштерди алып барып атат? Борбордук шайлоо комиссиясы, ошондой эле аймактык шайлоо комиссиялар жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте ушул даярдык багытында бүт тиешелүү иш аракеттер жүргүзүлүп жатат. Баягы ушул коронавирус пандемиясын эске алуу менен бүт баягы коргоночу заттар дейби, средства, бүт алар бардыгы алынган, бар, даяр. Ошол алгоритм саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте алгоритм иштелип чыкты. Аны биздин шайлоо комиссиянын мүчөлөрү бардыгы билет. Ички иштер министрлиги менен дагы мындай чогуу ишти алып барып атабыз. Коопсуздукту камсыздоо максатында бюллетендер мына Учкун акционерлик коомунда концернде уже башталды, мындай печатка берилди. Биз ушул календардык пландын негизинде бүт жумуштарды алып кетип атабыз. Эч кандай бүгүнкү күндө проблема жок. Кудай буюрса, ушул шайлоону жакшы өткөргөнгө мындай ишенич дагы бар, мүмкүнчүлүк дагы бар. Биз шайлоого даярбыз да. Жакшы, мындан сырткары ошол быйыл дагы 5-6 жаңылбасам чет элдик консулдукта дагы шайлоо участоктары ачылды. Алар боюнча дагы маалымат берип өтсөңүз, аларда даярдыктар кандай болуп атат? Даярдык кудай буюрса жакшы. Биздин борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрү, башка кызматкерлер мобилдик топтун алкагында бир топ шаарларга, ошол Россия, Венгрия, Казакстан бүт барып келишти. Жеринде таанышып, бүгүнкү күндө жалпысынан 59 шайлоо участкалары сыртта, чет мамлекеттерде ачылды. Анын ичинен 20-сы Россия Федерациясында. Быйыл жаңы 5 участка Россия Федерациясында ачылды. Бул Хабаровск, Краснодар, Томск, Самара, Казань шаарларында. Анан эң акыркысы болуп Венгрия мамлекетинин Будапешт шаарында биздин элчилик ачылгандыгына байланыштуу ошол жерде шайлоо участкасы ачылды. Эми өзүңүз жакшы билесиз да, биз шайлоо участкаларын чет мамлекетте санын көбөйткөнгө бизде мүмкүнчүлүк бар. Аны биз тышкы иштер министрлиги менен биргеликте жумуш алып барабыз. Бул жерде эң негизинен биздин жарандар консулдук каттоого туруш керек да. Эгерде бүгүнкү күндө 66 миң, мен адашпасам, ошондой каттоодо турат. Эгерде келечекте анын саны 200 миңге жетсе, биз ошол 200 миң биздин жарандарды ошол шайлоо укугун камсыз кылуу максатында керектүү санда шайлоо участкаларын ачканга биз даярбыз. Түшүнүктүү. Эми соңку суроолордун бири болсун. Мынакей өзүңүз билгендей бүгүн 12 ноябрь шайлоочулар өзүнүн шайлоо участкаларында тизмесин тактоонун акыркы күнү болду. Эми эгерде ушул учурга чейин жетишпей калган шайлоочу кайда кайрылса болот, тизмесин каяктан тактаса болот? Бул мыйзамдын талабы, катыша албай калат. Себеби ушул 29 августтан ушул шайлоо дайындалган күндөн баштап күн сайын биз кайрылып келдик. Себеби баягы калкты тейлөө борборлорунан, ошондой эле биздин тизме gov.kg сайт аркылуу бизге кайрылуу аркылуу ушул тизмеде өзүңүздөрдү тактаңыздар деп айтып келдик.
ушул күнгө чейин тактап алгандар шайлоого катышат. Эгерде биометрикалык каттоодон өтпөгөн болсо, эгерде ошо шайлоо участкаларындагы тизмеде жок болсо, анда айла жок, алар катыша албай калат. Чоң рахмат агай сизге. Келип маек куруп Сизге дагы берген чоң рахматыбызды айталы. Эми ушул учурда жалпы ушул шайлоочуларга, Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлү катары ушу кайрылууңуз болсо. Мен биздин кыргызстандыктарга кайрылып кетет элем. Сөзсүз түрдө 28 ноябрда шайлоого барыш керек. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан биздин шайлоочуларга эркин добуш бергенине бүт шарттар түзүлдү. Эч ким көзөмөлдөй албайт. Жүрөгүңүздөргө жаккан кандидаттарга, жүрөгүңүздөргө жаккан партияларга добушуңуздарды бергиле. Кудайым баардыгыбызды, мамлекетибизди сактасын, элибизди сактасын. Ушу жакшылыктар болсун. Айтқаныңыз келсин. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда маек программасынын алкагында шайлоодогу массалык маалымат каражаттарынын ролу, ошондой эле шайлоо алдындагы мыйзам бузуулар тууралуу сөз кылдык. Биздин суроолорго Борбордук шайлоо комиссиясынын жетекчисинин орун басары Тынчтык Шайназаров агайыбыз жооп берди. Белгилей кетсек, өзгөртүлгөн шайлоо мыйзамы боюнча жогорку кеңештеги депутаттардын саны 120дан 90го кыскарды. Ал гана эмес, партиялык тизме менен шайланчу депутаттардын саны да азайды. Депутаттардын 36-сы бир мандаттуу округдан шайланмай болду. Шайлоонун босоого чеги мурунку 7%дан 5%га түшүрүлдү. Андыктан таза шайлоо өткөрүү ар бирибиздин колубузда экенин унутпайлы. Добуш сатып алуудан жана сатуудан алыс болуп, өнүккөн өлкөнү бирге куралы деген тилекти айтып, маек программасынын бул сааттагы чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Биз менен бирге болуңуздар.